Ой, Садыр, кудай буюрса, жеңген болсо, баткенчиликтердин энесин урат. Бетиңерге эле айтайынчы, блядь, ошо Баткендин энеңин уран, Тажикстанга өткөрүп эле берип эле салыш керек болуп калды, блядь. Ушул Ютубка кирсең деле Баткен, блядь, эмнеге кирсең, Баткен, нахуй, блядь. Сен ошо аяш абалар надоел болдуңар, блядь. Именно могу Садыр кимдин, Мадумаровдун тарапташтары, блядь. Мадумаров ошо силерди Баткенге өткөрүп бере албай атат, блядь. Эл ошол жака тажиктерге кул болгула, нахуй, депчи. Ассалому алейкум, жамаат. Көчө Баткен жака, сөзүнүн ачыгын айтканда, ичип отуруп кичине катуураак айтып алыптырмын, кечирип койгулачы, туугандар. Сөзүнүн ачыгын айтканда, мени бирөө келип коркутуп же бирөө келип мындай кечирим суратпай эле, мен өзүм душаман сурап атам да. Кечирип койгулачы, мастыкта айтып алыптырмын ошо. Анан мен сразу айтып коеюн, балдар барып кечирим суратты, анан тигилер кечирим суратты деген ой болбосун. Просто өзүм айтып алып, мына көчө мас болчумун, сөзүн ачыгын айтканда. Азыр туруп, ошол өзүм сүйлөп жиберген голосту азыр өзүм угуп алып, ушундай жүрөгүм зады болуп, башым ооруп, мындай айтканда, айткан сөзүмө өзүм нааразы болуп отурам да. Кечирип койгула, туугандар.